Урматтуу кесиптештер, менин атыма кант сүт жоопкерчилиги чектелген коомдон кат келип түшүптүр. Бул катта көрсөтөт ушул 16-17 жылдары ушул Фин полиция тарабынан катуу текшерүүлөр болгон эле депчи. Ошондон бери текшерүүлөр үзүлбөйт деп. Мына жакында 22 январь күнү дагы ушул кант сүт заводуна текшерүүлөр барыптыр. Эми биз өзүбүздүн ата мекендик өндүрүүчүлөрдү колдобосок, анда кандай болот? Текшерүүлөр менен кыса бере турган болсок, ал жерде жумуш жүрбөйт да. Эгерде алар ошондой эле текшергиси келсе, мисалга, чет жактан келген, импорт келген азык-түлүктөр бар. Ошолордун мөөнөтү өткөндөрү бар, ошол нормаларга туура келбегендери бар. Ошолор текшербейби андан көрө? Булар көрсөтүп атат катында. Бизди дейт, бир аккредитациядан өтпөгөн лаборатория текшерип дейт. Ушул тех регламентке, таможня союздук тех регламентке туура келбеген нормалар менен азык-түлүк чыгарып атат деген шылтоо менен текшерүүлөр жүргүзүп атат дейт. Алар айтат, эгерде биз дейт ошол тех регламентти сактап алсак дейт, анда булар азык-түлүк продукциясын ушул Россияга чейин сатышат экен. Роспотребнадзор деген бар дейт. Алардан эч кандай каршылык жок дейт. Алар текшерип, биздин чыгарган азык-түлүк продукцияларыбыз дейт, бардыгы нормага дал келет дейт. Ал жактан кайтарбай эле дейт, ушул Кыргызстандан бизге болгон текшерүүлөр көбөйүп атат дейт. Ошондуктан урматтуу Ашырбек Мойдунович, ушул премьер-министрге айтып, ушунда текшерүүлөрдү кыскарткансак болбойт. Эгерде биз ошол сүт заводуну колдоо көрсөтсөк, демек биз фермерлерге дагы колдоо көрсөткөн болобуз. Фермерлер сүт өндүрүп, ошол заводдорго тапшырып атпайбы бүгүнкү күндө? Ошондуктан текшерүүлөрдү ата мекендик өндүрүүчүлөрдөн азайтышыбыз керек. Ал урматтуу депутаттар, дагы экинчи кайрылуу бул. Жакында Дзюдо федерациясынын жамаатынан кайрылуу болду. Булар айтат, биз дейт инвестор таптык эле дейт. Ушул шаарга спорт комплекс куруп беребиз деген дейт. Акча каражаттары бар экен дейт. Бирок жер маселеси чечилбей жатат дейт. Ушу мэрияга кайрылса, ушул жер бөлүп бергенге жер жок деп жооптор бериптир да. Ошондуктан ушунга дагы өкмөт көңүл бурса, эгерде ошондой инвесторлор болсо, акчаны салып, биз спорт комплекстерди курабыз дей турган болсок, биз жер маселесини чечип беришибиз керек да.